Neysedir. Malla bitti 11 noyabrda dagы деле бышып атат, бирок бышканына карабай эле тетине бышып аткандар. Бышканына карабай эле кыркып атабыз, анткени бир жумадан кийин кар жайт. Ушу менен кыркып атам. Кол өлдү, точка бергендей эле болуп атабыз. Тиякта жүрөт күйөөм, балдарым. Бияка алып келип атышат, ушу мальна городдон чыккан отход мальналары. Быйылкы чыккан мальна ушу чыгарышасын жарты. Андан тышкары пайдасы да болду. Чыгарышасына биз тиккенибизге 50 миңдей кетти. Пайдасы 50-ге 50 кошулганда 130 миң пайдасы болду, чыгарышасын жапкандан тышкары. Ошондо бир жылда 180 миңдей түштү да. Биз еще сезон убакта эмес да, бул бир августтан баштап терип баштаганбыз. Эгерде июндан баштап же июлдан баштаса, анда мындан көбүрөөк болот. Эми жылы пайдасы мындан көбүрөөк болот. Чисто пайда түшүп баштайт да эми жылы уже. Анткени өз чабабыз, эчтеке да кошпойбуз да, ошол себептен. Чисто пайда түшкөнүн дагы айтып турам. Быйылкы пайда жакшы эле болду, Кудайга шүгүр. 2 күндө бир, 3 күндө бир 5 миңден түшүп атты. Эми мен примерно эсептедим, мындай отуруп алып эсептеген жокмусун. Жазган жоксун, эми жыл буюрса жазып коюш керек экен. Ошол жакшы экен. Өзгө приход, доход эсептеп тургангачы, расход эсептеп турганга. Ошо. Буюрса да мальна отургузабыз, ошондо көрүңүздөр кантип отургузабыз, кандай болот, баардыгын салам ушу каналда. Ушу каналга лайк, подписка таштап койгула. Мына дагы деле мальналар бар. Десе болот, жакшы.